Мына жагы букалар. Бул жак уй. Уйларды баштадык, достор. Ассалому алейкум. 9 январь 2022 жыл. Сокулук мал базарындабыз, достор, мына. Уйларды баштадык. Азыр. Бооз бекен? Канча? 8 ай. Буга канча сурап атат? А? 115 миң. Так, мунун породасы кандай? Базар алам. Породасы кандай? Бурый швиц. Бурый швиц, а? Канчаны тууду эми бул? 5те тууган. 5те тууган, а? Канча берди базар сурады? А? 110 канча болот бере турган жерибиз? 115 болот. 115 болот, а? Жакшы. Мына 115 болот дейт. Так, мына жака өттүк. Токол уйларды сурайыкчы. Канчаны экен, шеф, булар? Боло турган 115 миңге болсо берем. 115 миң, а? Могу кунажынбы? Бул бирди тууган да бул. Бирди тууган. А монусучу? Бул төрттү тууган. Төрттү Эне тууган. бала. Эне бала. Азыр 7-8 литр сүтү бар. 7-8 литр Бир сүт. 2 айдан качкан. Кайсысыга 115 миң сурап атасың? Экөө эне бала. Экөөгө ошончо. Арзан го? Ошондой болуп калды. Базар түшүп кетти, базар. Базар түшүп кеттиби? Билбейм, мен түшүрдүм же может, а? Негизи арзан айттым да. Жакшы. Бул боозбу, бооз эмес булар? 2 айдан. Экөө тең 2 айдан. 2 айдан бооз дейт. Жакшы. Номер бересизби? А? Номер? Же сатылып кетеби? Сатылып кетиши мүмкүн. Арзан айттым да, сатылат да бул. Арзан айттым да, сатылып кетет. Жакшы. Мына экөө 115 миң. Ошондо бири 65 болсо, мунусу 50. Туурабы? 70ти берип атат, бирок бербейт энесиге. А, энесиге 70 берип атабыз, а? Жакшы. Жакшы сатыңыз, братан. Шеф, канча сурап атасыз? 115. 115 миң. Боозбу дейм, а бул? 10 күн калды. 10 күн калды. Бул канчаны тууган эми? Ичиндеги экинчиси. Бунун породасы не? Алата. Порода Алатоо. Базар баа бердиби? 100. 100 миң берди дейт. Порода Алатоо. Капкара болгон экен. Жакшы. Экинчи туут. Жакшы сатыңыз. Мына кунажын дагы бир. Ассалому алейкум. Тартып эле коеюн. Мына. Канча экен бул? А? 90 миң. Бооз. Канчаны тууду бул эми? Же туу элек? Жаңы тумуш, 2 жашта. 2 жашта. Сентябрда Биринчи туут дейт мына. Сентябрда качыптыр. 90 миң. Базар баа бердиби? Берип атат. Канча? 78 берди. 78 берди, а? Канчага бересиң боло турган? 83кө берем. 83кө берем дейт мына. 2 жаш бооз кунажын. Бунун породасы кандай шунда? Алатоо менен швиц аралашкан да. Алатоо, швиц аралаш экен. Жакшы. Базар аламы деген. Сен тартасың ба? Ооба. Жакшы. Мына жактан кунажындарды сурайыкчы. Кунажын жерде музоолуу уй бар экен. Канча, шеф? 110 деди го дейм. А? 110? Меники эмес, кармап кетти. 110 деди. 110 миң. Бул биринчи тууду окшойт, а? Билбейм ба? Мына биринчи баласы. 110 миң. Мына кунажындар. Ассалому алейкум, ака. Сиздердикиби? Сиздердики эмеспи? Кимдики булар? Булар кимдики? Сиздики? Канчадан сурап атасыз бул кунажындарга? 70. Канча булардын жашы? 2 жаш. Монун породасы кандай алалардын? Голштиндер, а? Наркычы? Бул швиц. Буга да ошондойбу? 70. Жакшы. 70тен. Бул базар баа бердиби, бере элекпи? Байке, канча болду бул? 90 миң болуп тур мына. Музоолуу уй. 90 миңге. Музоолуу уй кетти. Достор, эми наркы жака карабыз, элита уйлар жака. Сүттүү уйлар жака. Я, могу уй кимдики? Канча? Токол. 115 миң. Канча сүтү бар мында? 15 литр. Боозу, бооз эмес. 3 айлык болсо, канчаны тууду? Экинчи туут, 115 000. Бул канча болот эми, боло турган жер? Сүйлөшөбүз. Бирөө элеби сиздики? Номер бересизби? Макул. Бербейм дейт номерди. Так. Мынакта мына музоолуу үйлөр. Канча экен, аксакал? 160 сурап атам. 160 музоо менен, э? Сүтү 28. Сүтү 28. Азыр 10 литрден бир саганы берип атат, көбөйөт. Бул Эмеси. канчаны тууду эми бул? Төрт, бешинчи тууду, мына 5 күн болду. 5 күн болуптур, бешинчи туут. Окончательно 145. 145 000 окончательно. Сиздики канча, байке? 100 000. Музоосу менен, э? 100 000 дейт, жакшы. Эми могул уйларды сурайыкчы. Мына чоң уйлар. Байке, сиздикиби? Кимдики экен булар эми? Мондай болгон кара сары уй. Канча болду, шеф, бул? 60 000. 60 000. Бул кимдики экен? Сиздики канча сурап атасыз бул? 90 деп сурап атам. 90? 90 000 сом. Жакшы. О, кунажын го дейм. Кунажын канча экен? Я. Канча дейт? Меники эмес дейт. Меники эмес. Алдыңызбы, кандай? Жок, сизди өзүңүз тартпайм, я. Умарлы тартам. Макул. Мынакей. Үйлөр катар тизилет. Ё-моё, буттарың сөйлейбиз го. Саламатсызбы, эже? Канчадан уйлар? Так, баардыгы кунажым го дейм, а? Арасында бирөө бар экен. 135. Ошол уйду 135. А бул 8 айлык болуп. Төртүнчү так калган кунажымдарчы? Булар билбейм, анан экөө. Булар бул биринчи туут, бул экинчи. Бул биринчи туут, бул экинчи туут. Булар канчадан? 125, 120. 125, 120. Жакшы. Базар баа бердиби буларга? А? Берилеге ошо. Ананраак келем анда да. Кайсы соода болуп атат? Болбу? Канча болду? Айтпады го. Канча болгон? Канча болду, шеф, бул? Сатылат. А, сатылат. Мынакей базар. Уй канча экен, шеф, бул? 140 000. Бул канчаны туу деген? Музоосу мененби? О, наркылардан сиздикиби? Бул швейц же Алатообу? 140 000. А могу музоолуу уйлар канчадан? Музоолу 180. Бул канчанын биринчи туудубу, кандай? Бул үчкө эми чыкты, эми туйт эми. Качканбы? Жетишпей калды ошо быйыл. Жакшы, мына. А булар канчанчы тууттар? Төртүнчү тууттар экен, музоолору менен. 170 дедиңизби? 180. Мына келиндерди караңыздар. 180 000ден мондай. Порода ала ара эмеде галыштын. Галыштын российский мондай. А наркысы кимдики? Сиздер эмес, а могу үчөө сиздики, а? Үчөө. Номер бересизби? 0508 96 58 58. Мынакей. Бирөө швейц, экөө галыштын. Музоосу менен экөө. Чала бересиздер, достор, ушул номерге. Так, жакшы сатылыш, шеф. Маяка кеттик эми. Канча? Дальше. Туалет жактан жакшы уйларды көрө элебиз биякта. Чоң чоң уйлар бар. Канча экен, байке, токол? 90 сурап атам. 90 000. Бул март айында туут. Мартта туйт, а бул? Биринчи туут. Биринчи туут. Породасы кандай? Ангус. Порода ангус, 90 000 сурап атыптыр, биринчи туут. Жакшы. А могу кимдики, бака? Сиздикиби? Сиздики канча бул? 180. 180 000. Бул боозбу, кандай же эткеби? 4 ай болду. 4 айлык бооз. О, этке болсо, союп эле таштамакчы, жалко болот. Канчанчы туут? Породасы кандай? Швед. Швед, а? Швейц дейт. Мына, 180. Ала Тоо, швейц аралаш. Жакшы. Ичинде үчүнчүсү, а? Экини тууган. Ичиндеги үчүнчүсү, экини тууптур. Мындай болгон уй. Жакшы. Март айында тууду. Марттабы? Жок, канча экен бул уй? Ала уй. 130 000. Так, экини тууганбы, кандай? Ичинде төртүнчү. Ичиндеги төртүнчүсү, а? Базар баа бердиби? Берип атат, 115 бер. 115. 8 ай болсун. Байы кандай бул, а? Сүтү жок. 8 айлык бооз экен. 8 ай менен байы да. Бул кунажы канча экен? Бул ишек үчтү тууган уй, 110 000, 2 ай болду тууганына. Үчтү тууган уй. 110 000. 16 литр сүтү бар. Баласын алып Үчтү тууптур. бердим. Баласын саттыңызбы? Бул породасы кандай бул? Ала Тоо. Ала Тоо, а? Жакшы. Ушундай уй. Мындай алган. Кунажын. Бул да боозбу? Канча сурап атасыз? 70 000. Бооз кунажын. Биринчи туут. Ичиндеги биринчиси, жакшы. О, мына уйлар. Симментал. Кимдики экен булар? Сиздердики эмеспи? Ээси буларчы могулар? Булардын да ээси жок. Мынакей. Мондай болгон уйлар. Ээси жок. Дальше. А, буга канча сурап атасыз? 200. Так, бул канчаны тууду экен? Бешинчиси. Боозбу? Же сүтү барбы? Бооз канча айлык? 10 күндө тууп калат дейт мына. 200 000 сом. Мондай болгон семиз. А могуйчу? Канча? 140 000. 7 айлык бооз. Бунун породасы кандай? Швейц. Мынакей. А мунусу сиздики эмеспи? Башка экен. Так, мына кунажын. Бул кунажындар кимдики? Меники. Канча? 105 000. Бул 9 ай болобу? 8 ай. Бул породасы кандай? Породасын билбейм дейт. Так, мына ала тоолор. Уйлар. Кимдики экен, аксакал? Акта ээси жок. Достор, видеону аяктайбыз. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.